Сен мындай кылабыз, сен азыр берки Нургазы жумуштан кетти, арызын жазып кетти, мен иштей албайт экенмин, кыйналып кеттим дейт, эртең менен кечке мен жүрө албайм дейт. Ал эми эме, Өмүрали досум менен кабинетте отуруп назик болуп калган да. Бул кишилер жанагындай кабинеттин кишилери да, а биз көчөнүн кишилерибиз. Назик болуп калган экен, иштей албайм мен, кыйналып кеттим, буттарым, тапандарым жарылып кетти дейт. Канча, бир ай иштедиби? Бир ай болду. Бир ай болду да. Сиз биз менен чуркаганыңызга 6 ай болду да? 6 ай. Бери чогуу. Ооба, 6 ай болду. Бул бала достойный бала. Азыр эми бүгүн кеч болуп калды, понедельник баштап сизге эме кылабыз, пока убактылуу кызмат аткарып турасыз 3 ай. Сиз испытательный срок экен, сиз иштейсиз, мен билем, от души иштеп, катырып, жанагы черныйлар, полученныйлар баары кетти. Баарын кетирип болду. Баары кетти. 11 адам баары кетти. Баары кетти. Өзүңүзгө ыңгайлуу иштей турган, жакшынакай, грамотный, образованный, иштин тилин билген, иштин көзүн билген балдарды алыңыз. Мен моуну алып кой, моуну алып кой деп эч кимге айтпайм, эч качан айткан да жокмун, түшүндүңүзбү? Эч качан мен айтпаймын. Мен буякта баары өзүмдүн кишилерим жок, баары ушул жерде тургандар менин кишилерим. Мен бирөөнү да айтпайм, моуну коюп бер, могу менин тууганым, такого нету. Өзүңүз карап, ыңгайлуу иштей турган балдарды аласыз.